Сунуш деле бербейм, кайрылуу иретинде же кайгыруу иретинде, өзгөчө абал болуп турат, өз пикиримди билдирип коеюн дейм да. Коронавирус бул туура эле дүңүнөн келген дүйнөлүк коркунуч. Мунун алдын алышыбыз керек. Сиздер аракет кылып атасыздар, аракетиңиздер жакшы десем, жаңылбас чыгармын. Эми биз эң ириде мындан паника кылбашыбыз керек, анан политика кылбашыбыз керек да. Кыргыз кылым карыткан кыргыз, кыргыз болуп келген, мындан да оор кыйынчылыктарды баштан өткөргөн, мындан да оор кырсыктарды баштан өткөргөн. Анан Кытайдын вирусуна эмес, биз Кытайдын өзүнө деле жеңилген эмеспиз да. Кандай гана кырсык болсо, кыргыз укол салдырат же дем салдырат, чыгып кеткенбиз. Анан дүйнөдө бир күндө же болбосо бир айда Юго-Восточный Азияда гепатиттен 800 000 адам өлөт экен. Эми дүйнөдө коронавирустан болгону бир 8000 адам набыт кетиптир да. Анан ошол бойдон эле биз баардыгыбыз өзүбүз эле өзү коркконго кош көрүнөт болуп каптап алган өзү туура эмес да. Эми кыргызга, кыргызды кырсыктан Кытайдын маскасы куткарбайт го дейм, кыргыздын маркасы куткарат го дейм. Кыргыздын гени күчтүү эл, кыргыздын деми күчтүү, кыргыздын эли касиеттүү, кыргыздын жери касиеттүү. Биз кандай кыйынчылык болгон күндө деле кыргызды кыргыздын улуулугу, кыргыздын сулуулугу, анан кыргыздын сабыргандуулугу, анан сабырдуулугу, анан сактап келген да. Ошол негизде эле кете беришибиз керек. Анан эми эң негизгиси бул иммунитетти түшүрбөш керек, анан настроение ни түшүрбөш керек. Иммунитетти түшүрбөш үчүн эмне керек? Бул, албетте, бул кыргыздын күчтүү тамагы, кыргыздын беш бармагы, тамашалап айтсам, анча мынча шакинин арагы. Ошентип эле биз кыйынчылыктарды жеңебиз. Анан көп деле паника кылыштын кереги жок. Анан мыногу шайлоолор боюнча маселе, бул карай турган маселе. Дүйнө баардык оюндарын токтотту, чемпионат мира, олимпиадалардын баарын токтотсо, биз шайлоону токтото албай турабыз да. Ушул.